Just you and I. Салам, достор! Бүгүнкү видеоролик advest.net деген проект жөнүндө болот. Достор, бул проектке эч кандай акча салбайсыңар, болгону акча иштейсиңер жөнөкөй заданияларды аткарып. Бул жерге биринчилерден болуп, достор, регистрация болобуз. Обязательно «Я исполнитель» дегенди басабыз. Анан өзүңөр каалаган логин менен жазып, emailды, өзүңөрдүн emailыңарды жазасыңар, достор. Себеби ошол emailга пароль барат, глобуска окшогон эле болуп. Анан ошол паролду жазып, бул сайтка киресиңер. «Я не робот» дегенди дагы, достор, обязательно басасыңар. Кийин «Регистрация» дегенди басып койсоңор болду. Мен азыр өзүмдүн кабинетиме кирейин, достор. Мен да бул жерден 5 мүнөт алдын регистрация болдум. Так, кабинетиме кирейин өзүмдүн. Сайттын ичи ушундай болот, достор. Түзүлүшү өтө кооз. Задание аткаруу үчүн, достор, акча иштөө үчүн сол жактагы менюну басып, достор, сол жакка өзү бассаңар, бул жерде YouTube просмотр, серфинг сайтов, чтение писем деген бар. Ошонун үчөөнүн бирөөнү тандап, акча иштесеңер болот. Мен азыр серфинг сайтов деген көрсөтүп берейин, достор. Бул жерде любойну басасыңар, каалаганды очередьтен. Ошол басканда эң астында, достор, 60 секундуна таймер болот. Ушул бүткөндө силерге жөнөкөй задача берет. Ошону аткарсаңар, акча силердики. Мына, достор, азыр таймер бүтсө, көрсөтөм. Мына, достор, бүткөндөн кийин ушундай болот. «Сколько вы видите звезды?» деген суроого обязательно жооп бересиңер. Картинканы карайсыңар, канча, башка нерсе болуп калышы да мүмкүн. Азыр картинкада болгон эките звездочка, ошондуктан экини басабыз. Экини баскандан кийин бизге «Просмотр успешно зачитан» деген болду. Балансыбыз толуктанды, достор. Мына, 6 копейка болгон бир серфинг, достор. Бул жерде көп, өтө көп серфинг. Каалаганча аткарасыңар же болбосо дагы аккаунт ачып аткара бересиңер. Бул жерде акча чыгарыш үчүн «Финансы» дегенге киресиңер. Анан каалаган кошелегиңөргө чыгарып алсаңар болот. Бул жерден чыгарган болгону 1 рубльден жогору, достор. 1 рубльду алгандан кийин акчаны кеңири чыгарсаңар болот. Ошол, достор, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.